Салам, кыздар! Мен сиздерге бул сыворотка боюнча айтып өтөйүн. Бул сыворотка мен өзүм почти бир жылдан бери колдономун, аябай жакшы. Бул особо азыр бизде жаз келе жатат. Жаз келе жатканда эң керектүү, себеби беттерибиз жазга чыкканда, аба алмашканда аябай кургактап, ар түрдүү болуп кыйнайт. Эң биринчи, бул сыворотка 100% натуралдуу, эч кандай химикат, бир зыян алып келүүчү эч нерсе кошулган эмес составына. Составында гиалуроновый кислота, экстракт оливы лист. Оливка листанын дагы канчалык пайдалуулугуну аны эксперттер гана айтат. Оливковый лист камтылган, ромашка и плюс көптөгөн А, Б, Д, Э витаминдери камтылган. Витаминдерге аябай бай бул сыворотка. Бетиңиздерди нымдандырып, кармап берет. Андан кийин көздүн айланасы, бешене, мына моюнга дагы мырыштар түшүп калат го, бул аябай сонун жардам берет. Андан кийин бетиңиздер мындай бир жумшак, жылмакай, мындай бир бетиңиздер сүйкүмдүү болуп калат да өзүңүздөргөчү. Ар бир айымга керектүү сывороткасы. Эгерде алып колдоно элек болсоңуздар, кыздар, өзүңүздөр үчүн аянбастан алып коюңуздар. Бир жылга чейин колдонгонго жетет. Буну колдонгондо мына өзүнүн пипеткасы бар, ушул эле пипетка менен сыгып алып, мынакей, ушул эле пипеткасы менен сыгып алып, пешенеңизге бир тамчыдан эле эки көзүңүздүн айланасына, мурунга, эки моюнга бир эле точкадан сыгып алсаңыздар, уже полный жетет. Массаж түрүндө сүйкөп колдоносуздар. Пешенеге мынандайынан сүйкөйсүздөр, көздүн айланасына мынандайынан, плюс массаж кетет да сиздерге. Андан кийин моюнга мынандайынан сүйкөп коесуздар. Сонун сыворотка.